13-март болду, туугандар. Покупка смена кылганда сменаны мындай алып туруп, жок кылып ташташты. Самозанятый, ставка налога 4% от физических лиц и 6% от юридических лиц. Бул баягы частный заказдардан 4 процентин алат, мына корпоративный заказдардагы, фирманын заказдардан 6 проценттен алат. Ассалому алейкум, замандаштар, мекендештер! Мындай Яндекс айтканын кылды. Эртең менен чыгып, бүгүн 13 болсо да, эртең менен чыгып, покупка смена алып, успеть этип калышты. А бирок мен 12де чыктым. 12де чыгып, 11ден өтүп, 12ге жакын чыктым. Чыксам, покупка смена уже жанбай калыптыр. Паркка келгиле, добро пожаловать в парк Аманат. 1,5%, туугандар, болгону 1,5%. Моментальный вывод, круглосуточный, путевой лист жактан полностью легальный кылганга жардам беребиз. Экинчи точкам көрүнбөйт да, каяка экен бул эми? Ладно, бул жерден көбүнчө эле метрого барышчу эле. Заказ берердин алдында коэффициент өчтү эле, аппак болуп калды эле. Заказ бергенден кийин кайра кызыл жанып коет. Как будто прям болду да буягычы. 5 минута, 5 минута 225. Эконом плюс, не комфорт плюс, это эконом плюс. Ладно, ушундай комфорт плюска өтүп алып чалып атышат да заказ. Силер тынбай эле заказ алгандай болуп иштей бересиңер го, заказ бербей атат, дем алып отуруп калып атам деп. Туугандар, комфорт плюста ушундай, канчалык тариф жогорулаган сайын заказ аз болот, бирок бир аз кымбатыраак болот дегендей. Мен отурганымы, жатканымы, чыгып алып тамеки чеккендеримден бери тарта берсем, анда видео 8-9 саат болуп кетпейби, онун эмне кереги бар? Мынаны кара, без коэффициент берип атабы? Азыр алабыз да, алгандан кийин коэффициент күйгүзөт мына, бирок коэффициент күйүп турат. Ух, Яндекс, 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 засранец, сени эмне кылып жок кылсак болот? Сени жок кылганга, кудай кааласа, аз калды. Буюрса, кечеги бир орус менен, программист менен сүйлөшүп калдык. Бир программа даярдалып атат деди, просто буга команда топтош керек деди. Ошого сени жок кылбайбыз, бирок нагнуть этебиз. Буюрса, эгер орустун айтканы чын болсо, ошо программа даярдалып аткан болсо, программа полностью даярдалып, тестированияден өткөндөн кийин, как положено, ушундай реклама кетет. Ар жактан, бул жактан, любой соцсеттен реклама кетет. Яндексти нагнуть этип, это моя мечта деп атпайбы мен, себеби мени кидать этишкен дейт. Себеби эң Яндекстин биринчи программасын, Яндекстин ушул немесин мен түзүп бергем дейт. Эч кандай договор жок, жөн эле попросить этип сурангандан түзүп бергем дейт. Мен түзүп бергенден кийин мени кидать этишкен дейт. Туугандар, анан көп документтерди биз жасай албай атабыз, успеть этпей атабыз. Башка эле бир мына диагностик карта, КИС АРТ, ОСАГО сыяктуу документтер керек болсо, мына трудовой договор, мына договор аренды деген сыяктуу нерселер керек болсо, мына номерге жазсаңар, полностью жасап берет силерге. Баасын алдын ала сүйлөшүп алып, анан жасаткыла. Жакса, баасы туура келсе, жасаткыла. Ой, 4 минутта 291 сом, бустер менен болбосо. Комфорт плюс, комфорт плюс деп кызыгасыңар. Комфорт плюс менен экономдун айырмасы, иштеген акчасы бирдей эле, туугандар. Яндекс ушинтип бир жакшы заказ берип коет. Кыдыңдаган боюнча сүйүнүп кеттиң. Яндекс засранец. Любой водительден сурасаң, Яндексти жаман көрүшөт, бирок айла жок, иштешет, себеби башка вариант жок. Айттым беле, долгая поездка берет деп. 1 саат 20 мүнөт, Люблинская улица дейт. Эмне беззуб болуп атат бул өзүнчө эле? Артынан берип коюптур, арттан берип коюптур. Яндекс ушундай, кааласа арттан берет, кааласа капталдан берет, кааласа алдыңан берет, кааласа оозго берет дегендей. Яндекс ушундай, любой жагынан берип таштайт. Болбосо мен ана жерге барып, кайра разворот кылып келаткам. Намысы жол бербейт неге бир чалганга, сүйөмүн деп мен сөз айтканга. Сол жакта эшикти ким жабат экен эми? Калмыктар окшойт. Калмыктарбы, буряттарбы, кыргызга окшош экен. Саламатсызбы деп коем да, акыйрат казып. Машинада отуруп жатканда. «Здравствуйте» дейт го. Карасам, көзү бир аз бүтүгүрөөк экен, кыргыз эмес экен деп. Баласына да орусча сүйлөп атпайбы. Так, 1 саат 14 минуттада келдик. 1617. Качасың, батыра албаймын бүт ойлорум. Миң өчүрүп, мен миң оңдодум. Кат менин сагынычым, жаным. Сүйүм жолдодум, сүйүм жолдодум, сүйүм жолдодум. Шереметьево кандайдыр бир ритуал болуп калды окшойт. Ушу видео тартайын десем эле Шереметьевого заказ бере берет, бере берет. Видео тартпаган күнү Шереметьевого деле келбейм. 2000, 1 саат, 1,5 саатта 2380ге келдик. А Комфорт плюс, Комфорт плюстун зонасында турушат тизилишип. Мына бул шариктеги Комфорт плюстун зонасына алып кирди да, дагы күтүп отурабыз. Ана Chery Tiggo 7 Pro турат, Комфорт плюс бул дагы. Кетти бул. Бул заказ албай эле кетип калды. Да ну нафиг деди окшойт. Оптиманын көчүгүн алалы. Где-то 1 саат убакыт кетти окшойт. А, уже 1 саат убакыт кетиптир. Шереметьевонун тупой системасы менен жөндөн жөн 3000ге чыгып коебуз деди да. Короче, мени үчүнчү Комфорт плюстун зонасына айдады проводник, именно Шереметьевонун өзүнөчү. Комфорт плюс иштегендер билишет. Мен келгендин алдындагы машина, алдындагы такси жөн эле кетти, жөн эле ачылды. А меники ачылбай койду. Мен айылда жок, кнопканы бастым. Кнопканы басып, талонду алып кирдим. Ал жерде где-то бир 10 мүнөттөн ашыгыраак, 15 мүнөттөй туруп калдым. Анан заказ алдым. Заказды алып, клиентти мен тапкычаңымда бир 5-6 мүнөт өттү. Заказ алгандан кийин клиент отурду, антип мынтип бир 6-7 мүнөттө шлагбаум барып калдым. Баттып эле талонду салсам, 3000 төлө дейт. Ё-моё. Чалдым, анан чалып. Мен заказ алгандан кийин 10 мүнөт өттү го десем, сен 26да кирипсиң дейт. То есть 20 канча мүнөт өттү. Мен Комфорт плюстун зонасына кирдим. Я же на зону, на синюю зону заехал десем, а Комфорт плюс деп анан ачып койду да. Ошого Шереметьево барганда, туугандар, кичине күтүп, клиент жок болсо кетип эле алгыла. Себеби клиентти күтүп, анан 10 мүнөттөн өтүп кетсеңер, жөндөн жөн 3000 акча төлөйсүңөр. 3000. 3000 бул чоң акча. Азыркы учурда, иш жок учурда, мисалы, мына 4300 иштедимби? 5 заказ жаптым, 4300 иштедим. 4300дөн уже 1000 сом бензин алып койгула, 300үн неме кылып койгула, обедтик кылып койгула. Ошондо 3000 иштеген болом. Ошол обед саат 1ден баштап мына 9га чейин иштегеним, 9 саатта 4300. Ой, то есть 3000ди алдырып коймокмун ошогочу мен. Анткени бейишиттүү апамдын жанындамын ай, апамдын жанындамын ай. Чоңойдуң болду дебе, жаштыгың эстетейин. Эсимде турат дале, болчусуз жапжаш келин. Өзүмдү бөбөк сезип, алдыңдан чуркап чыксам, азыр да дал ошондой. Апа, эркелетчиң ай, апа, эркелетчиң. Вечер добрый, здравствуйте. На Байкалскую, да? Жанашып күлкү менен бакыттын жолундамын. Арубак уктаса да түшүндүм. Хорошо. Всего доброго. До свидания. 4 мүнөттүк жол. 246. Кыскача айтканда, обедте чыгып иштеген бул иш эмес экен. Иштегеним көргөзүм да келбей калды. Көргөзсөм, Комфорт плюс үчүн иштеп атасыңбы деп күлүшпөсүн деп. Көргөзүм да келбей калды. Көргөзүп коеюнбу? Мына, иштегеним. Алты заказ жаптым. Эртең менен чыгып иштеш керек экен, болбойт экен. Эртең менен чыгып, эртең мененки рызкы бар, эртең мененки рызкы экен да. Анан мага эртеңден баштап 92 заказга 15 000 бонус бериптир бир жумага. Бир жумада 92 заказ жабып, 15 000 алып коеюн. Эртеңден эртең менен чыгып иштеп. Анан сол жагымда тыкылдап атат, ямага түшкөндө солдат тигим келип калган окшойт. Азыр ходовойуна вообще тие элек элем. Мында видеолорум барган сайын эле заработогум азайып кетип атпайбы. Анан кээ бирлер айтып атат, мурдагыдай иштей албай калыпсың деп. Нурлан деген брат жазыптыр, вообще иштей албай калыпсың мурдагыдай деп. Ошого айтар элем, чарчадым. Мен сыртыман күлүп жүргөнүм менен ичим нерв кадимкидей чарчады. Чарчаган адам болуп жүрө берем, сыр бербейчи, бирок чарчадым. Ошого мен айылга барып, айылдын таза абасынан, ата эненин алдында кичине мындай жайлоо пайлоого чыгып дегендей эс алып келбесем, мынтип жүрө берсем, эзип жүрө бересиң. Бир брат айтты эле, өзү таксиде бир жылда 10 ай иштешиң керек дагы, 2 ай Кыргызстанга эс алып келишиң керек деп. Ары бери каттап жүрө бересиң мында, брат, десем, ошол эң сонун деди эле. Көрсө, ошол чын экен.